Мен Токтогул районунун Үчтүрек айылынан келдим. Фамилиям Акматов Момункул. Экинчи топтогу майыпмын. Мен келген себебим, өзүмдүн окуткан окуучум. Мен ушуну биринчи класстан окутуп, 10го чейин бүткөргөнмүн. Бул баланын мындай ишке барбашына мен таптакыр ишенбеймин. Эч барбайт мындай ишке. Булардын өзү тукумунда, уругунда ушундай ак ниет менен жүргөн адамдар. Мен ушу 10 жыл окутуп, бул баланы мен баардык мүнөзүн, баардык характерин, адам менен, башка менен жасаган мамилесин мен толук билемин. Булардын даже атасынан бери карай, чоң атасынан бери карай билемин. Булар мындай ишке өмүрүндө барган эмес и барбайт дагы, ага мен толук ишенемин. Эми менин ушу мамлекетке, өкмөткө бул ак менен, актык менен жыйынтык чыгарат деген менин толук ишенимим бар. Мен генерал лейтенант Садиев Калмурат Садиевич. Токтогулдун тургуну болом. Мына бүгүнкү келип отурган себебибиз, өзүбүздүн инибиз Осмонбек Артыкбаевка келип отурабыз. Биз ушу сотубуздун, бийлигибиздин, президентибиздин акыйкатчылыгына ишенебиз. Мындай иштер бул акыйкатчылык менен карап, ошо инибиз эркиндикке чыгып, жүзү таза болот деген ойдобуз, ишенебиз жана ишене беребиз. Эл журт да ушуну суранып атышат. Бул инибиз эл журт үчүн көп иш жасаган, жасап келатат, дагы жасайт деген ишенимдебиз. Мен Бурканов Мырзахмат, Токтогул районунун тургуну болом, Бишкекте турам. Биздин келген себебибиз, Осмонбек Артыкбаевичтин ушу жүргүзгөн саясатын илгертен колдоп келатабыз. Биз, мен бир мисал келтирип айтайын, жаңыдан депутатка койгондо Осмонбек Артыкбаевич, Токтогул районунун тургундары: «Сиз кыдырып келбей эле коюңуз, сиздин эмгегиңизди биз билебиз, мамлекет кылбаган ишти кылып атасыз, жөн эле биз колдоп эме колдойбуз, келбей эле кыдырбай кой», — деп ушунча эл сыйлаган да. Анткени бул Осмонбек Артыкбаевичтин жүргүзгөн иштери абдан чоң. Ар бир мектепке подсобный хозяйство түзүп, спорт площадкаларын куруп, чоң чоң ийгиликтерди жүргүзгөн. Эми азыркы учурда биздин мамлекеттин саясатын туура колдойбуз. Биздин президент туура иш жүргүзүп атат, коррупционерлерди туура кармаш керек. Бирок Осмонбек Артыкбаевич алардын ичинде жок деп биз толук ишенебиз. Ал иш бул келгенге чейин, Осмонбек Артыкбаевич келгенге чейин башталып, келгенге чейин бүтүн бүтүп калган иш экен. Бул арасында кокусунан кошулуп калып, ак жеринен күйүп атат. Биз толук ишенебиз ушул акталып чыгышын. Жалаң эле биз эмес, Кыргызстандын билген элдердин баары ушуну күтүп атат. Абдан бул так жүргөн, мамлекет үчүн иш кылган жакшы, ак ниет жигит деп. Биздин президенттин жүргүзгөн саясатын колдойбуз. Жанакындай жегичтерди туура, аларга туура иш мамиле кылыш керек, жегендерин кустуруш керек. Анын арасында мына Осмонбекке окшогон ак жеринен күйгөн жигиттерди биздин сот бийликтери туура чечим чыгарат деп биз толук ишенебиз. Мен Качкынбаев Сайфыдин, Жалал Абад шаарынан келдим. Осмонбек Артыкбаев Мамеджановичти колдоп, себеп дегенде, Осмонбек мен билгенден бул базар экономикасына 90-жылдары аралашып, өкмөт, өлкөбүз, республикабыз өтө кыйынчылык учурда бул экономиканы өсүүгө, экономиканы жандандырууга чоң жардам кошкон жана ошого налогторун төгүп, өкмөттүн көп иштерин жасаган. Бул өкмөттөргө тиешелүү нерсе, өзүнүн жасаган иши. Бирок мен бир нерсе айткым келет. Бул жигит кичинекей кезинен өзү баштап, рыночный экономикада бул министрликке жетерден мурун, депутат болордон мурун бул өзүнүн бизнесин өзү түптөгөн, өкмөткө салым кошкон, налог төккөн жигит. Анан эми ушундай шарт болуп калат да: кээ бирде өткөн министр, кеткен министр, анан ортодо болуп калган министрлер кээ бир немелерине жооптуу болуп калат. Мен ошондой деп ойлоймун. И менин оюм өкмөткө, өкмөт башчысына, президентке: сот процессине катышуучулардын баардыгы чындап, чын чыны, ким ак. Ийилет, бирок сынбайт деген мааниде ошол Осмонбек Артыкбаевдин ишин тыкан карап, актап берүүсүн мен өтүнөт элем.